Достор, бул менин Америкадагы биринчи үйүм, Оуинс Миллс деген Мэриленддеги кичинекей шаарда. Бул үйдү сатыкка даярдап атам. Өткөндө эле бул үйдөн жаман квартирантты чыгардым. Эми азыр биякта толук ремонт болуп атат. Бул үйдү 2016-жылы алгам. Мага бул үй аябай чоң көрүнгөн, аябай сонун көрүнгөн, аябай кымбат көрүнгөн. Уже 2016дан бери 8 жыл өтүптүр, жакында 9 жыл болот. Уже убакыт келиптир ремонт кылганда, анан сатканда. Мен бул үйдү сатайын деп атам, себеби квартиранттар менен Мэрилендте тажап кеттим. Биякта ремонт иштерди кылган Бакыт досумдун командасы. Мына Кеңеш байке уста, Кеңеш байке сантехника, электрика, көп иштерди кылат. Кимге Мэрилендте, Вашингтондо, Вирджинияда ремонт иштери керек болсо, Бакытта аябай күчтүү командасы бар, күчтүү солдаттар бар Кеңеш байкедей. Карасаңар, дубалдарды чып чылман көрүнөт, аябай сонун көрүнөт дубалчы. Байкадыңарбы, дубалдар кандай сонун? Биякты дубалды жакшы болуш үчүн эки үч кабат краска кылып атышат экен. Ошондойбу, Кеңеш байке? Туура. Карасаңар, аппапак, сонун. Эми өзүнүн технологиясы бар, эми подготовительный жумуштары кылып, анан краскаларды берип. Аябай тщательно кылып атышат. Бакыттын жакшы жери, ал Американын стандарттарын билет да, анан билет кандай өңдөө, кандай стандарт менен жасаш керек экен сатылыш үчүн. Бакыт атайын ошо сатылыш үчүн туура өңдөрдү тандап атат. Билет да Америкада кандай өңдөр кымбат кылат экен үйдү. Бул үйдүн короосу, короого Бакыт бир нерсе кылайын деп атат үйдү кымбат болуш үчүнчү. Бакыт мага айтпаса, мен билемек эмесмин. Ошол бул бөлмөдө, бул менин биринчи бөлмөм болгон, уякта жашагам. Мага аябай чоң көрүнгөн да. Аябай ойлогом, бул үйдө кантип жашайм, аябай кыйынмын го депчи, баатырмын го депчи өзүмдү. Бирок азыр карасам, кичинекей үй, middle class, аябай орточо үй көрүнөт да, Америкада стандартный. Бирок ошол кезде, 8 жыл мурун, аябай чоң көрүнгөн. Мына коверлор алмашып атат. Биякта тешиктер, ар кандай нерселер бар экен, ошонун баарын жаап атышат. Бакыт аябай жакшы иш кылып атат, командасы. Баардыгы мусорго кетет, баардыгы эскирген. Ким Мэрилендте болуп, мебель керек болсо, айткыла. Мына биякта кровать, стол, стулдар турат. Бул болсо үйдүн кухнясы. Кухнясы аябай жакшы. Биякта да алмашат нерселер. Мына айрыкча бул жаман көрүнөт да, алмаштырып коюш керекпиз.